агент. Сиз командировкадан келдиңизби? Мага бүгүн эрте менен эле эскертилди. Эмне себептен жогорку кеңешке футбол качан келип атасыз? Жетекчи зор болгон эрте менен эмне багылды, айтылды. Мен свитер менен отурам. Эрте менен гана мага ушул жерге эмне болорун айтылды. Жетекчи келмек болчу. Ооруп калыптыр. Сиз жумушка футбол качан барып жүрөсүзбү? Бул свитер футбол команда. Алмасатич, туура суроого жооп берип коюңуз анда. Урматтуу депутаттар, азыр Алмасатич дагы замечание алып кетти. Профтехобразованиянын ким дедиңиз, өкүлү туруңузчу? Ким, тааныштырыңыз сөзүңүздү? Орун басарлары жокпу? Регламент боюнча атайын жогорку кеңештин ичинде жүрүм туруму, эми кийим кечек жана башка боюнча норма бар. Бул эмне деген аппарат? Жогорку кеңештин аппараты. Эмнеге карабайсыңар? Өкмөттүн аппараты. Өкмөттүн өкүлү. Эмне бул жер базарбы же? Сиз комитет чечими боюнча дагы чакырылгандар катарына жок экенсиз, сиз бара берсеңиз болот. Мирлан Сакбекович, мен кечирим сурайм, бул боюнча иш алып барабыз.